Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинен көрүп аткан Кыргызбай Ютуб каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн эжекелерге аябай жакшы кабар. Мына, Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыккандан кийин оңго кайрылганда экинчи этажда аябай көп жолу сиздерге кийим дүкөндөрү тартып жүрөм. Мына ошол кийим дүкөндөрдүн катарында эле мына акырыраак жагында мына массаждарды эжекелерибиз ачып, мына иштетип баштаптыр. Бул жерге только аялдарды эле кабыл алат. Мына бул жерлерде кийим дүкөндөр, дары чөп саткан магазиндер, ал биздин аябай көп чайканаларыбыз, сервистерибиз жайгашкан. Жолуңуздар түшүп калса, келип массаж алып кетсеңиздер болот, чай ичкенче, кийим кылганча демекчи. Жүрүңүздөр, эжекелер менен амандашып. Кандайсыздар? Ассалому алейкум, иштериңиздер жакшыбы? Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат. Могу жерге келип алсакпы? Бул эжекелерибиздин сертификаттары бар экен, могу жерде кремдер бар экен, могу жерде эки кушетка бар экен. А бул кандай массаждар ачтыңыздар? Ошол боюнча элге толук маалымат беребиз. Анан канча сом бул? Ассалому алейкум, мекендештер! Саламатсыздарбы? Сиздер үчүн, айрыкча аял заты үчүн, алтындай болгон апалар, сүйкүмдүү эже сиңдилер үчүн биз массажный кабинетибизди ачтык. Келип, эгер сизди тынчсыздандырып атса, башы, колуңуз, желкеңиз уюп, биз сизге албетте жардам бере алабыз. Азыр эми Москвада көбү тике туруп иштешет го, ошолордо отектор болот, нервтери кысылып калат. Ошолорду биз массаж аркылуу кетире алабыз. Анан кийин беттерине массаж жасайбыз. Бизде мындай Гринлиф компаниясынан кремдер бар, аябай результаттар жакшы, агартат, разглаживает морщин, жашартат, аябай күчтүү да. Азыр бренд актуальный болуп атат. Ушулар менен беттерге массаж. Ассалому алейкум! Бизде мындай Москва жергесиндеги мусулман бир туугандарыбызга лечебный массаж сунуштайбыз. Лечебный массаж бул баштан бутка чейин жасайбыз, бир саат. Запись менен кайрылсаңыздар болот, номерди калтырып кетебиз. Матрас бар, лечебный матрастарга хиджама жасайбыз, дары чөптөр менен. Азыркы устазам айтып кеткендей, дары чөптөрдү алганча келип массаж алсаңыздар болот. Бул массаж, лечебный массаж, бул ошо точкаларга ооруп аткан остеохондроз, именно азыр бизде остеохондрозубуз көбүрөөк, бизде инсанды кыйнап коюшат движение жоктуктан, ошого массаж алып келсеңиздер болот. Негизи бул видеону тартканда эжекелерибиз Ютуб тармагынан бир аз алысыраакпыз, ушул камерасы жок эле, мындай эле өзүң сүйлөп кой деди эле, мен көнбөдүм. Анан буюрса, мына орозо ай ичи жума сайын үч адамды, мындай жардамга муктаж, мүмкүнчүлүгү чектелген бир туугандар болсо, Москвада жүргөндөр болсо, бекер ушундай кайрылсаңыздар болот, бекер жардам көргөзүшөт. Буюрса, ошондо орозо ай ичи бир 12 адамга жардам берип калат экенсиздер да. Эми аял кишилер кызмат көргөзгөн ушундай жерлер бар дегендерге мына жакшы болду. Бул эми бул ысытат, бул ошондой термо постель деп айтып койсок да болот. А муну бул жерде бул кандай майлар, эже? Бул кандай майлар? Бул ошо хижама жасаганда. А, хижамадан жасайсыздар сиздер, хижамадан жасайсыздар. После хижамадан кийин сүртөбүз, а тиймен. Мындай сүрөттөрдү коюп коюптур, дипломдору бар экен демекчи, бул жерде кремдери бар экен. Кайрылыңыздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, мына орозону жакшы өткөрүп алалык. Орозодо колдон келишинче жакшылык иштерди кылууга Аллах Таала тафик берген болсун, мүмкүнчүлүк берген болсун. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Массаж кылдырам дегендер, мына мен адрести башынан айтып өттүм, келип кийингенче, чай ичкенче массаж кылдырып кетсеңиздер болот, эже карындаштар. Обучение барбы, жокпу, эже, силерде? Бар. Обучениядан бар. Обучение боюнча кыскача айтып коюңузчу. Обучение эми бир айда 15 күн болот, два через два кылып окуса болот же күндө келем десе болот. Канча саат болот? Саат сааттан кечке жүрө берет. Силер Биз менен кошулуп кошулуп жүрө берет анан. Канча тыйынын айтыңыз? Тыйыны 20 000. 20 000. 20 000. Негизи ушул тармакта канча сомдон канча сомго чейин тапса болот? Негизи баардык обучение тартканда эле тыйынын сурайм да, ошол кызыктуу негизи. Канча, мисалы үчүн? Күнүнө да мындай. Күнүнө эми эгер клиентский базасы бар болсо, 5-6 миңден 10 миңге чейин тапса болот. Жок дегенде бир 3-4 миңге иштесе болот экен да, значит, мындай айтканда, группалар. Эгер орустардын эмесине кирем десе, ага дагы жардам беребиз. Тааныштар бар, через ошондой группалар бар, ошолор менен киргизебиз. Негизи ошол орус клиникаларда негизи аябай кымбат келет э лечебный массаждар, 3000ден эле негизи жогору башталат да. Мына ушундай, мекендештер, окуйм дегендерге дагы келсеңиздер болот. Иштөө убактыңар кандай болуп калды ошондо, эртең мененки канчада? 10дон 10го чейин. 10дон 10го чейин. Негизи бул жер 9га чейин эле уже адам ыргалып калат да, 10го чейин иштейсиздер сиздер. Ооба. Көбүнесе эсе ошол запись менен болгон жакшы. Запись менен жазылып келиңиздер. Бул эжекелер дагы времясын, убактысын коротпосун, сиздер дагы келип күтүп калбаңыздар. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Группаларын бөлүшүп, жакшы ой тилек жаза кетесиздер. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.